Евразия экономикалық комиссиясының кеңеші дар-дармек қаражаттарының биоэквивалент төлігін изилдөөнү жүргүзүү эрежелерине өзгөртүүлөрдү жактырды. Эрежелер эки жаңы тиркеме менен толукталды. Бул дар-дармек каражаттарынын бирдей натыйжалуулугун жана алмаштырылышын тастыктоого мүмкүндүк берет. Мисалы, майлар, гелдер, кремдер, ошондой эле узакка созулган аракети бар таблеткалар, капсулалар. Буга чейин дар-дармектердин ушул топторунун эквивалент төлүгүн изилдегенде дарылардын формаларынын өзгөчөлүктөрү эске алынган эмес. Эми жаңы өзгөртүүлөр натыйжасыз же эквиваленттүү эмес дар-дармектерди каттоодон мурунку этабында аныктоого жана алардын жүгүртүүгө чыгышына жол бербейт. Көчүрүлүп алынган дарылардын бирдей эквиваленттүүлүгүн жана коопсуздугун орнотууга карата сунуш кылынган ыкмалар, ошондой эле толук масштабдуу клиникалык сыноолорду жүргүзүү үчүн өндүрүүчүлөрдүн чыгымдарын кыскартат.